Мен түн киргенде эле корко берем, бирөө келгендей, карап тургандай боло берет, ар кандай жаман ойлор келе берет. Багымдат намазын окуйм дейм, бирок коркконумдан окуй албайм. Коркунучту кетириш үчүн эмне кылсам болот? Күйөөм же өзүм дагы бирөө өлүп калсачы деп эле ойлор келе берет. Бул ошо жин шайтандын илешкенинен, туура эмес жерди тепсеп алгандан болуп эсептелет. Биринчи, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: сөөктөрдү истинжа, ажатканада, илгерки заманда эме ар кандай эме болгон да, сыртта сөөктөрдү ошондой тазалана турган курал кылбагыла, сөөк, жанагындай гүл төгүлгөн жерлер, нажасат төгүлгөн жерлерди басуудан этият болгула. Анан үйдө, баняда же башка жерде, душта жуунуп атканда, ажатканада көп сүйлөбөгүлө. Анан улуу сөз болсо да айтайын, колдон келсе, бир жерден заара сындырып, ошол жерден өзүнөн жуунбаганга аракет кылгыла деп келет. Баягы жөнөкөй сүннөткө көңүл бурбагандан келип чыгат. Ажатканага киргенде дубасын айткыла, чыкканда дубасын айткыла. Дубага байлаш керек да. Кичинекей, эртең менен кеч сүннөт болгон дуба ушундай көптөгөн балелердин алдын алат, иншалла. Кудайым береке берген да пайгамбарыбыз сүннөтүндө. Ошого мында дубалар бар. Мына мен сизге азыр тандап окуп берейин. Бул жерде бүт жазылынган. Пайгамбарыбыз, кайгы басып атпайбы сиздин сүрөңүздү, коркунуч дагы басып атат, кайгы дагы басып атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам төмөнкү дубасын айтасыз: Аллахумма инни аузу бика минал хамми вал хазан. О Аллах Таала, мен сенден минал хам, кайгы кападан, ой басуудан. Кээде адам өзү каалабаса да ой баса бере турган болуп калат. Вал хазан, кыйынчылыктан сактоо суранамын. Вал ажзи, алсыздыктан, коркоктук, башта айтып аттым, алсыздыктан сактоо суранам. Бул намаздан барып тыйып аткан анчалык болбош керек болот да негизи, коркпоңуз анчалык. Вал ажзи вал касал, жалкоолуктан. Вал жубун, коркоктуктан, жүрөк баягы коркуп калуудан. Вал бухул, сараңдыктан. Ва галабатид-дайн, карызга батуудан. Ва кахр рижал, жана адамдардын алдында шылдыңга калуудан өзүң сакта деген сөз, дуба. Өзгөчө ушул дубаны көп кайталаңыз, анан Аятул Курсуну көп окуй бериңиз. Анан коркпоңуз. Бул күйөөңүз сизди, айтыңыз, мына калыс таксыр айтты деп, күйөөңүз сизди алып барып, жакшы адамдарга сиз, күйөөңүз чогуу барсын, барып дем салдырсын. Анан үйгө замзам суусун алып, дем салып, ошо үйдүн бурчтарына чачып коюш керек. Баягы Куран окулунган дем суунун өзүнүн таасири болот, иншалла. Анан үйгө дайыма Куранды коюп туруңуз, жолдошуңуз жалгыз калтырбасын. Анан коркпоңуз. Корккон сезим келгенде эле бир ишенимди, акыйданы бекемдеңиз: мени Аллах көрүп, билип турат. Ал жин болсо да, сыйкырда эмнеси болсо дагы, мунун баардыгы Аллах жараткан нерсе. Момун мусулманга Аллах күч кубат берген. Куранда айтат: Аллаху валиюллазина аману, Аллахым ыймандуулардын жакыны, мындайча айтканда, өз коргоосуна алган. Хасбуналла ва ни'мал вакил, ла хаула ва ла куввата илля билла. Ушуларды айтып, Аллах мени көрүп турат, Аллахтын коргоосундамын деп, ошол жаман сезимди, коркоктукту ушул дубалар менен, анан ушул ишеним менен жеңиңиз, баары жакшы болот. Анан күйөөңүз колдоо көрсөтсүн сизге, буюрса.